Баягы аябай башым катуу ооручу, кээде приступ берчү. Анан кандай десем, больницама жүрүп, ушундай кыйналып чарчадым десем болот. Башым ооруп, башымда эме, киста деп диагноз коюшкан, черепный. Ошто эки үч врачка жолукканда операция деп айтышкан. 2 жыл лечение менен жүрдүм ар 6 ай сайын. Убакыт өтүп, ушул Сенамед клиникасын көрүп калып интернеттен, анан бул жака кайрылгым келди. Аллага миң мертебе шүгүр, ушул жерге келип, шыпа таап, мына бүгүн повторный томография түштүм өзүмө уверенный болуш үчүн. Аллага шүгүр, таза чыкты, эч нерсе жок, коркунуч. Аябай таң калып, Аллага миң мертебе шүгүр. Мен бул жерге келип, демге катыштым 22 күн, эки маалдан дарыларын ичтим, хиджамага катыштым. Ушул моментте ошо больницадан чыгып, ушул жерге сүйүнчүлөп, ушул жакшы жаңылыктарды айтып, рахмат айтып, ыраазычылык айтканы келдим. Аябай таза, жакшы чыкты, Кудайга шүгүр, андай нерсе жок.